acılıktın narkın bir gana Savut Arap padişahçılık çete. 98 payısın. Uşunu bilbalalı alar da gazetin sana oşol ordun teritoriyasından alavuz. Su tamagaçta oş yerden alavuz. Arafat, Muzdalife, Mina, Yörendirinde oş yerge çatavuz. Gazetin avtobuslarda oşol ordun alavuz. Samolot bardık kızmat alardın bağısına biz degen göz karandıvız. Dünya büt göz karandı. Kırgızstan'a gelgende başka jaktan Kırgızstan'a bir turist gelse misal çünkü Sıkkol'dun bağısın oturup Germanya'da çeç albaydı da mınıncı. Oşol siyaktu Savut Arap padişahçılığına varganda biz göz karandıvız. Ar bir жерде тамда отуруп кылабыз. Бир акына 1-2 процентин биз чече алабыз. Бул кайсы? Бул деген ошол гостиницалар тандаганыбызда ал жерден деле көп арзан болбойт. Бир 5-10-20 доллардын ар жак бер жагында баягы сүйлөшүү, соодалашуу менен арзандасын болот. Анан экинчи самолетту биз конкурс менен өткөрөбүз. Самолеттерди, авиакомпанияларды. Ошол жерде бир $50 эң арзан сунуштаганда ыктайсыздар. Ыктайбыз да. Бир биз гана ошону гана чечебиз. Андан тышкары биздин Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгында мына Кудайга шүгүр бир 5000-6000 биздин кызматкерлери биз иштейт. Булар медреселердин мугалимдери, мечиттердин имамдары башка. Ошонун ичинде бир 200 жакын гана жетекчилик кызматтарга турганына биз баягы айлык бербиз дейбиз. Ошолордун ала турган айлыгын ошо биздин уюштуруп берген, муфтият уюштуруп бергенден акы катары алып калып, ошолорго айлык кылып беребиз. Биз ошону гана чечебиз. Мунун бардык сумманы караганда бул ошо ажылык сумманын 1-2% гана биздин штаб чечилет.